Ассаламу алейкум, сүйіктөрчүлөр. Фрунзе ТВ каналы. Бүгүн бизде өзгөчө репортаж себеп дегенде бүгүн Айдардын Дека толгон күнүн өткөрүп, жакындарын чакырып, өзгөчө бир мареке уюштуруп жаткан учуру. Бул мареке бир эки нерсе менен эсте каларлык болуш керек. Биринчисинен толгон күнүн куттуктап келген меймандар менен жакшы бир маек курсак, экинчиси болсо жаңы бир клиптин бет ачарын көрмөкчүбүз. Анын баарын биздин көрүүчүлөрүбүзгө аз гана убакыттардын ичинде көрсөтүп беребиз. Азыр болсо келген коноктор менен жакшы бир маек куруп, эмне жаңылыктар бар экен ошолор менен тааныштырып өтмөкчүбүз. Андыктан башларынан алдын салт калем калганда эле каналга катталып коюңуздарды суранабыз жана албетте ылдыйда турган коңгуроону басып койсоңуздар биздин видеолорду биринчилерден болуп көрөрүңөрдү дагы бир жолу эскертебиз. Анда эмесе баштадык. Мынакей бүгүнкү күндүн башкы себепкери болгон тулган күн ээси менен жолу отурасыз. Кандайчеңе жакшысызбы? Сонун. Маанайыңыз жакшы? Жакшы. Келип ачылды. Чынын айтсам бияка келгичек маанайым жок жүрдүм бүгүн кечке. Эми белгилүү себептерден эле бир аябай жагымсыз сюрприз болуп ушу 5-октябрда митинг болуп калды. Анан отмена кылып ийелик дегенбиз, чын айтсам кылбай эле коелук бүгүн тууган күн деп. Анан бирок коноктор баары чакырылган, бул жер бронь болгон, булардын баары заказ болгон. Эми ар бир эле интервьюда айтып атам эмне себептен, анткени комментарийди жазбасын. Бияктан митинг болуп бул жанталашып эми андай нерсени эч ким мындай алдын ала билген эмес да, чын чындап келгендечи. Себеп дегенде туулган күнүңүз жылдыралбайсыз, митингди бул күнгө атайын билген эмеспиз. Эми бул нерсе эртең эле кече эле уюштурулган эмес, 10-15 күн мурда жок дегенде. Ошон үчүн анын баары туура түшүнөт биздин көрүүчүлөр. Эң башкысы бүгүн клип боюнча уктук, презентация болду. Андан башка дагы эмне бир өзгөчөлүк болушу мүмкүн? Негизи бүгүнкү басым туулган күнгө эмес, чынын айтайын. Эми туулган күн бул бияктан кийин башталат. Автопати барбы? Автопати. Ушуну айтып аткан турбу атайбыз экебиз. Эми бүгүн көбүнчө ушул жерде басым клипке болот, анткени бул жерде экран көргөнүңүздөрдөй эле фуршет, фотозона. Клиптин эмнеси өзгөчөлүгү? Көбүнчө ырга мен ошо карантин убагында кандай ыр жазсам деп аябай көп ойлонуп аткам. Кайгылуу жазсам эл и так эле азыр аябай капалуу. Анан позитивдүү, бирок ушу тема жөнүндө өмүр уланат деген ыр жаздым. Бүгүнкү ошо митинг болуп атат, ар кандай оор сыркоолор болуп атат, ага карабастан өмүр уланат, ишенелик, жакшыга ишенелик деген сыяктуу. Бирок эми клип ал тема жөнүндө болбойт, такыр эле, бирок ыр ошол жөнүндө. Жакшы. Анан акыркы суроо, эмне белек берди абаскебиз? Баары эле суроо ачат. Жок, өзүн айтсам мындай бир букет бердим анан деп коюп атат да мындай. Сагандай романтик экенин билгенден кийин бирдемке бар да? Жок, жолдошум романтик. Мурда мен кичирээк болчумун, баарына эле айта берчүмүн, ага бүгүн муну берди, тигини берди деп. Эми бүгүн 24-кө чыгып атам, кичине өзүмдү топтоого кармап калыптырмын элдердин айтымышы боюнча. Анан жолдошум 4-5 күн мурун бир белек берген, аны инстаграмга жазып чыгаргам, бүгүн белек алдым эмне деп ойлойсуздар деп. Бирок айткан жокмун. Анын себеби эми кээ бирлер туура эмес түшүнүп алат экен, мактанып атат деген түшүнүк болуп калат экен. Анан кой, жеке жашоомду өзүм эле билейин, экөөбүздүн белектерди экөөбүз эле билелик деп айтпай элем. Бирок сонун мага керектүү, абдан бир чоң белек берди. Кыскасы азаматсызкы биякта уже алып баруучулар сүйлөп баштады, демек башталат окшойт. Сизге ийгилик, жакшы өткөрүңүздөр. Чоң рахмат, ар дайым келип сонун репортаж кылып кетесиңер. Бизди мени просто ар дайым конок катары чакырат, мен просто муну жетелеп келип алам да. Көп көп көрүүчүлөрдү топтоңуздар, көп көп подписчиктерди. Бүгүн кечеде сонун конок болуп, жакшы даам татып сонун маанайда келдиңиздер. Рахмат. Чоң болуп калыптыр. Чоң киши болуп калдыңызбы? Ооба. Кандай сабас ке, жакшысызбы? Жакшы, өзүң? Жакшы. Экөөбүз акыркы күндөрү силердин эле тоюңардан көрүшүп атабыз, байкап атасыңарбы? Көп эле айтат, тоюңарды азайтпасаңар акчабызга буюшса деди. Жок, наоборот көбөйтөр эле. Себеп дегенде мындай жакшы экен да, баарын бир чогултуп коет экенсиңер, баары менен бир учурашып алып кетип калат экенсиң. Ооба, негизи биз деле ушундай үй бүлөбүз менен жакшы көрөбүз, анан келген конокторду сөзсүз сыйлайбыз. Алардын да жаштылыгында тикебизден тик турганга даярбыз, ошон үчүн азыркы келген баардык коноктордун баардыгын чын жүрөгүмдөн жакшы көрөм. Баягы сыйлаган адам келет, анан бошобой адам, бошобой калган адам гана келе албайт. Все жакшы, усулдарды өткүзөлү. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Мен айтайын деп аттым эле, өткөндө мен чалып азыркы чыкпайсызбы десе, бала карап атам дедиңиз го. Кызымды карап аттым эле деп. Ооба, карап аткан болчумун ал кезде. Канча ал кезде элеби же уже каратып койдубу? Жок, карай берем эми, ал менин балам да. Ооба да. Бирок анан мен эч качан тартынбайм, уялбайм. Мен колуман келген убакытка чейин карайм. Эми баягы 3-4 күн карап жатып албайм, бирок
канча колуман келсе ошончолук караганга аракет кылам. Бирок кызы апасы менен көбүнчө. Мен өзү кимге окшош болот көрүп? Көлө, көлө чычалат эле, сен бала карайсың. Жакшы дей, бала. Сондой башы. Кандай сонун? Вообще кайфта. Тим бол өзүн балаганды караган. А мен нянек болуп бирөөнүн баласын карап аткан жокмун. Оо, анан ал жагы сонун, бирдемке тактышалар. Я доске. Мен мындай жаман мейл болот, жантан бир башка тырмалып отурсам мындай. Бякыске кайнага. Мага дос болуп кетет. Ушин дос болуп алганбыз, илгери элечи, анан кайра тил бурулуп айтат. Айдан ал жеңеш болот, отуруп кадан отуруп. Кандай кимдин кантип кайрылсам болот? Эми өзүң бил, өзүң неме да эми баягы өзүңдүн ойлонуңа жараша акыл эс, анан ыйманыңа жараша кайрыласың да десең. Короче, биякта силер бар кезде братан болуп жүрө берет, анан сыртка чыккан доско болорсун болобу? Андай кылерсиз. Эми өзүң братан кетип калса, өтүп кеткенсиң мениңиз. Санкт-Петербург шаарында биз 2 машина жана көптөгөн белектерди ойнотуп жатабыз. Билеттин баасы болсо болгону 1000 рубль. Биздин эң башкы белектерибиздин бири бул Kia Rio автоунаасы чыгарылган жылы 2013. Ал эми дагы ошондой эле чоң белектерибиздин бири Hyundai Solaris, бул дагы 2013 жылы чыгарылган. Мындан сырткары 300 000 накталай акча конверттерге бөлүнүп салынат, 3000-ден 5000-ден болуп. Андан дагы сырткары 10 телевизор жана 10 смартфон телефону бизде эң башкы байгелердин катарын толуктайт. Урматтуу достор, сиздер болгону 1000 рубльга ушул билетти сатып алып, ушул автоунаанын ээси болуп калышыңыз толук мүмкүн. Оюн Замир Жусупов YouTube каналында түз эфирден болот. Билет сатылып бүткөндө толук маалыматты дагы беребиз качан болушун. Андыктан достор, шашылыңыздар, ойноңуздар, утуңуздар, баарыңыздарга ийгилик достор. Достор, өзүңүздөр уккандай, бул лотерея бир гана Санкт-Петербург шаарында эмес, а жалпы кыргыздар үчүн ойнотулат. Ошон үчүн Москвада болосузбу, Россияны башка бурчундагы Кыргызстандагы же таптакыр Америкада болсоңуздар деле, ылдыйда турган номер аркылуу байланышып, өзүңүздөрдүн билеттериңиздерди алсаңыздар болот. Так что катышыңыздар, отуңуздар. Сонун билеттер бир гана сиздерге буйруп калышы мүмкүн, ошону унутпайсыз туугандар. Айдананын подружкасы болосузбу? Ну, мы не знакомы, подружка мне сложно будет назвать. Жөн эле келип алдыңызбы ошондо? Жөн эле тааныш болсоңуз эле келип алдыңызбы? Ну, она позвала, я пришла. Жакшы. Кандайсың? Келем. Эл дос кайсы кыз менен беттенөөш жүрөттөп дагы кызганыч болуп кетпесин, кандай жакшыбы? Жок, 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 жок. Эмне кечип жүрөсүң? Саат канчага чакырды эле? Шуле келдим го дейм. Жок, анчага чакырды эле? 6:30. 5:30 деп турат чакыруу баракчасы. 6:18:00 деп турат. Назиже, 5:30 дегенсиңер э? Мейли. 1:0 пока. Достор, жанында отурган баланы көбүңөр таанып болуш керексиңер. Лично эмне жөнүндө айтайын деп атам. Мындай бул баланы жашоодо эле жакшы көрөм, бирок жумушта эле жаман көрөм да. Себеби мага той деп чалгандарым бар, эмне деп чалат айтайынбы? Мы сейчас думаем, либо вас, либо Аленура Вайке дейт да сразу. Негедир байкап койгон, ушундай бирдемке болсо эле мындай клиенттер. Же сизде эле дос байке, же Аленур Байке десе экөөсү мындай контраст чоңго, менин курсагы бар, сенин курсагы жок. Сенин сулуу экен мага караганда, түшүндүңөр да э? Если ата энелер тандаса мени тандап коюшу мүмкүн, если жаштар тандаса только Алинур тандайт да. Так что айтканда элдос абдан сонун өткөрөт любой тойду, любой просто орусча слабый десең. Жок, мындай айтканда элдостун мындай айтканда кыргызча сүйлөгөнү катуу, улуу сөздөрдү билет, макал каптарды билет, ушундуктан өзү да келбети каралачы сонун жигит да. Жок, эсиңде мындай 5 жыл мурун кезигип жүргөндө сонун болчумун, курсак жок, татынакай беттер сонун болуп, азыр семирип кеттим, мойнум алам. Азыр деле, брат, азыр деле. Чуть-чуть Куценко экен, чуть-чуть Гоша Куценко. Нагиев болуп атат да, кичине эле. Мындай кылайын. Мындай кылайын деп атам, донор издеп атам, брат. Пересадкага. Пересадкага? Мол жактардан бербейсиң кичине? Берем, сага. Бияка чаптап койгон. Сен бүт подписчикке айтып коеюн. Для тебя ничего не жалко. Съемкалар бүттү кошуна тандабыт? Ооба, бүттү буюрса. Эмне менен бүтөт сериал айткычы элдин баарын кийин? Сонун бүтөт. Экөөң уже башкача болгонсуңдар да? Ооба. Эми ажырашасыңар уже кандай болот? Жок. Жок, э? Мындай кичинекей эле спойлер айтып коеюн. Ичим бар. Ичи бар экен, түшүндүңөр э? Демек бир кичинекей неуверенный наристе төрөлгөн атат да? В смысле, нет. Очень даже уверенный. Бека уже уверен болуп калып экинчи сондо. Катуу. Андан башка эмне жумуш болуп атат, эмне проекттер болуп атат?
бұйырса, кейінгі сериалға дәрден атауыз. Сен ұшында ұрчылықтан актершілік көт көттің? Жоқ-жоқ, екі жақты тең алып көткен әрекет қоватам. Ошол сериалға дәрден атауыз, анан шығармашылықта альбомдың үстінде іште отыр. Қоқ санчамша жігіттер өзінде Айдананың инстаграм баракчасына кіріп тұрып, как позвонить дегенде басып тұрле алса, Айдана жоқ деген үнді ұққан болуш керексің, анчамша шустрелер бар, дараңарда текшеріп көргендер. Ошол ал жоқ, бұл башқа біреу деп айтқан ұшыл тақ ұшылайын болады, қандайсың әзірже? Жақшы қандайсың? Жақшы. Соның таныстырып өтелі біздің көрушілер өзге Айдананың менеджері болады. Бір ғана Айдананың емес, кімдерге менеджерсіз? Самара Каримова, Айгерім Расулқызы. Күнде қанша звонок жауап бересің? Көп эле, санап көріп тұрмын. 50-ден аша ба? Ашат, ооба. 50 звонокко мынтип жооп бере берип, уже баш айланып калбай кечке чейин? Көнүп калгам. Күйөөңүз чалса, алло, $300. Антип мынтип мынткендер болбойбу дейм да? Себеп дегенде сиздин эми получается Кыргызстандын эң алдыңкы эле орунда болгон жылдыздардын менеджери болуп атсаңыз. Ар бирине жок дегенде күндө 10-дон чалуу болсо, той топур боюнча, кызматташы боюнча, реклама боюнча анын баарын айтып отуп, иш кылып бухгалтерияны походу жүргүзүп подкаст. Ооба, бардыгы менин моюнумда. Балекенсиз, балекенсиз. Бүгүн өзгөчөлүк болот, сиз эми билесиз да. Бүгүн кандай өзгөчөлүк болот? Биз туулган күн өткөрүп гана койбостон, биз ошо карантинде жаңы ыр жаздырганбыз. Карантинде өмүр канчалык деңгээлде бизге баалуу экенин түшүндүк. Ошондуктан өмүр уланат деген, бул карантинден кийин жашоо бар деген ниетте, позитивдүү маанайда жакшы бир ыр жаздырганбыз. Ошонун клибин дагы презентация кылабыз. Бардык кесиптештерибизди, досторубузду бүгүн чакырып отурам, бардыгын уюштуруп койдум. Айдананы күтүп атам достор менен. Достор, баса бизде көпчүлүгү издеп таппай калып аткан учурлар болот. Ошон үчүн рекламалык кызматтар боюнча эгерде өзүңүздүн компанияңызды же товарыңызды реклама кылам десеңиз, же болбосо башка рекламалык жактан суроолор болгон болсо, баардыгы мынакей ушул жазылган номерге чалсаңыздар, WhatsApp аркылуу кайрылсаңыздар болот. Биз ар дайым байланыштабыз жана сиздер менен биргеликте келишип жакшы бир рекламалык компания түзүп берүүгө дап даярбыз. Ошон үчүн ушул номерлер рекламодательдер үчүн жаттап калыңыздар. Айдана ДК-нын мыкты клибине ырына презентациясына да бир ирет куш келипсиздер, кол чаап коюңуздар жанашындай эле. Бүгүнкү презентациянын алып баруучусу Айдана менен Аваз Эко сүйлөшүп атыптыр да. Ким алып барат десе, давай Аваз айтат, Манас алып барсын десе, жок, мага Манас жакпайт, мага Алинур жагат депчи. Анда эмесе тосо алыңыздар, жарайт Сити жана КГ шоу жана ушундай эле деңгээлде секси красавчик Алинур Ра! Во-первых, у Айданы Деки сегодня самый главный повод этого торжества, это день рождения. Поэтому, друзья, давайте все вместе. С днем рождения! С днем рождения! С днем рождения! Айдана, с днем рождения! Аплодисменты! Еще раз, друзья! Сарасис. Айдана, только на кыргызском, пожалуйста. Чорахмат. Чинается марда имя Левшина, арганда и мероприятие для Болгонда. Сэздэр, давай гелем. Анткени билем баары унутуп калам. Азыркы айта турган сөздөрүм чын жүрөгүмөн чыгат. Баардыгыңыздарды көргөнүмө абдан кубанычтамын. Ар дайым Кудай эле баардыгыңыздар суусулуу, баардыгыңыздар таптатынакай, бактылуу, ар дайым эле ушинтип сиздердин жылмайганыңыздарды көрүп жүрө берейин. Каждый раз, как первый раз, все время я волнуюсь. Сегодня по-особенному, потому что сегодня у меня плюс презентация клипа. Я очень надеюсь, что мой клип вам понравится, моя песня вам понравится. Песня называется «Мюр Уланат». Вообще, во время карантина я очень долго думала, какую песню записать. Думала, возможно, что-то грустное, что-нибудь такое лиричное, но поняла, что сейчас народ и так грустит, и поэтому захотела все так же в своем стиле, позитивном, но с нотками того, что мотивационная песня будет «Мюр Уланат». Бүгүнкү Айдананы туулган күнү менен куттуктайм. Түнкү 12-де эле куттуктап болом негизи. Бирок ошондон бери эле куттуктап келатам. Кайра-кайра куттуктап атам кыскасы, чын сөздөрдү. Анан бул жактагы атам менен апама чоң ыраазычылыгыбызды айткыбыз келет. Эң башкысы сиздер ушундай жашынакай кызды төрөтүп коюп экенсиздер. Кудай буюрса мына бүгүнкү күндө биз менен жаңы үй бүлө болуп, жакшы жашоодо Кудайга шүгүр жашап жатабыз. Эң биринчи сиздер ооробаңыздар,
қалған болса, құдай бұрса, айдананың болса, денсаулығы мықты болса, қалған өз қолымызбен барды туыз ауызды ішінем, құдай бұрса алды да. Анамдағы бұл туған күнге деген мен тақыр араласқан жоқпын шынында. Жошын айтын той, маралашқан жоқпын депші. Бірақ қаларда келшет, біраз кешет. Жана манас айтқандай, чөті айдана шақырған шойт қонақтырды, дейді. Анан не кетсен, бағыр таттынақай кел, дейді. Анан мен нағыз таттынақай достарым келіп қалады, құдай қаласы. Туғандар, туғандар, сейчас қойса, нешті дегі милы, чат дючек деке, потому что о вас хочет поздравить с днем рождения свою супругу. Я уверен, что вы будете аплодировать, да, друзья? Что же там, ключи от Майбаха или что? Спасибо. Да, тут все русскоязычные, я тоже хотел бы на русском поздравить. Por favor. Тебе гелей галай, да, нормально? Я поддержу смело. Так, жена моя, иди сюда, иди. Мен арзалған белек бар болды, шын тапсырып қойын деп. Маленький у меня подарок, хотя бы подарок. Негізде мен баяғы, мен туған күнімді айдана ең бірінші, мен апама гүл берген. Менің де бірінші апамды құттықтап, мен ұшында ай-ай разы болып қалған. Шынында бұл өте жақсы апа. Өте жақсы үйбілуді қожайын кетісік болды. Құшан үшін мен дағы бүгін айтана ғарзуаған белек бар ек. Мұрда машиналарды белек қысам, мен маңыздың осы машиналарды чоңырақ дәрдші. Сіздердің болшамыздар мен бірінші жақта жана азырғы айты өткен шудың өңі алып келген, мен апама белек беріп қойым келетті. Үсіндіңіз. Қолшаға қойсаңыздар, чоңырақ мағылға, шудай үзі белек бергеніңізге. Друзья, громче аплодисменты, почему не аплодировали, да? Больше аплодисментов. Алими, Куоса, Эмми Куин, Опа Шишал, а я вам там колосы, да? Хорошо, Туланин Угут Восын, Бюн Куин, Абдан Сон, Болот Тойщина. Горько! А вас, смотрите, такой момент очень, знаете, это очень волнительный, очень круто, когда вы разговариваете на истинном русском языке. Можно от вас услышать пару пожеланий в адрес своей супруги? Да, прямо вот от души. Скажите, пожалуйста. Поаплодируем, друзья мои. Давайте, да. А вас пару пожеланий перевести. Я. А вас? Эми, как сказать? Главное здоровье. Главное семья. Главное, деген. Наша дочка, главный и я, и ты. Люблю тебя. Достар, ішінде осы клепетерімен әлі тамақтанып, біраз бейлеп жырға пашташты. Маңын барын тарталды десек, камера осыға бірам зуықтар аяуай жағымсыз шығып алып деп түншірге келдік. Ең башқасы өзіңіздер көргенде бір жақшы маңайда өтіп жатады. Бұл өте қуанындырады, бірақ бір шәте азыр өлкі өзі тақырдалы өте ұрбол отқандықтан. Бүгін крепортажысы үлкі өстегі ситуациямен бүгінгі кешенің байланыштырмай жоқ. Себептен ешкім алдын ала білген емес, жана бұны қалағанда емес. Бірақ 40-50 сардайым еркендікті жақшы көрген ұшы еркендік үшін аяғына чейін күреші өстесі, албетті жалпы өсі үшін бір соңын тиянақ шығау дегенде өмінті өс бар. Айтор, ұшы мен репортажысы жиынтықталды, сіздерге көргеніздер үшін чоң рахмат. Фрунзе ТВ каналы арадайым сіздер үшін жақшылықтарда қызмат қылып келеді, үшін каналыға қатталған ұнтпаңыздар, жана сөз түрді лайк басып қойыңыздар.